40 жашымда гана жашоо башталып, 60 жашта уланарын так билем. Башкысы өз вагында баштоо керек. Эмнеден башташ керек? Пенсияга чегерүүнү баштоо керек. Мен ишкер катары соцфондко милдеттүү камсыздандыруу төгүмдөрүн жана мамлекеттик топтолуучу пенсиялык фондко ыктыярдуу төгүмдөрүн төлөп турам. Булардын жардамы менен менин топтолуучу каражаттарым ишенимдүү өсүп, карылыгым да камсыздалмакчы. Кымбаттуум, биздин балдар тезден башташ керек экен. Кандай эмнени? Пенсияга акча которууну. Айтпадым беле мен сага. Эң башкысы, убагында баштоо керек. Татыктуу келечек бүгүнкү күндөн башталат.